Кандайсыңыз? Ден соолуктарыңыз кандай? Көбү мени тааныйт да. Мен Кыргызстанда 14 жылдыр ресторан иштетем Кыргызстанда. Таксим бир туугандар кафеси. 2,5 жыл мурун биздин кафе калкаланды. Себеби хозяин бизи алдады. Бизден азыр бугунга чейин айтмаган нерселерди айтам. Эрнест Акматов, Алмаз Акматов. Анан bunlar бир туугандары. Депутат иштейт азыр. Өзү таможенный замначальник иди. Эрнест Акматов. Биз 11 жыл мурун Таксим бир туугандар кафесини Балтикада алып иштеткенде буяктын хозяини биз айтты. Биз да ишендик. 11 жылдыр иштетебиз. 2,5 жыл мурун, 2,5 жыл мурун биздин кафе снос болду. Себеби без документ айттылар да, биздин документибиз жок. Ама хозяин Эрнест Акматов бизден 70 миң доллар акча алды. Разрешение үчүн. Бизи банкрот кылды да. Мен 11 жылда Кыргызстанда 750 миң доллар бизнеске акча салдым. 750 миң доллар акча салдым бизнеске. Мен 11 жылда 560 миң доллар аренда бердим. Азыр хозяин мени чыгарат. Кыргызстанда азыр дүйнө кеңинде 181 мамлекетте коронавирус бар. О себептен карантина кылынган. Бу карантина вактинде бүгүн саат 11де госинфекция келип менин светими өчүрдү. Президент айтат, свет өчүрмегиле, суу өчүрмегиле. Ошо мен Кыргызстандын сотуна ишенем. Ушу сот бар. Сот болгондо кантип келип свет өчүрөт? Бул нейин закону? Кантип инвесторлар келсин Кыргызстанга, инвесторлар бизнес кылсын? 2,5 жылдыр менин кафем талкалагандан бугунга чейин буякта инвесторлар келип бизнес кылмай атат да. Булар кыргыз элинин жаманлыгын каалап да. Пожалуйста, сурануч да, кыргыз бир туугандарым. Кыргызстаныбыздын улуу президенти, улуу премьер-министри, пожалуйста да, жардам бергиле. Эгерки бу бана кылынса, мен Кыргызстанда жашаган 14 жыл боюнда, эгер бу бана кылынса, калган баары ким эл не кылсын да? Анан элдери алдайып, элдеринин акчасын жыйып жашагандар да, сураныч да, инвестор катары суранам да. Биз ишендик да. Мен эле бир тууганым ишендик да. 14 жылдыр. Азыр айтат, хозяин мен эмесмин, хозяин кызым. Пожалуйста да, жардам бергиле. Анан бу карантина вактинде биз түрктөр оң колубуздун кылганын сол колубуз көрмөй атат да. Бизде мындай, биз мындай үйрөнүп калганбыз да. Биз атамыздан, апамыздан мындай көргенбиз да. Ошо айтам. Азыр Кыргыз Республикасынын депутат байкеси колдой атлар ону. Хорошо, өзү таможенный замначальник иштеп калган. Байкеси башка жерде иштейт. Тааныштары бар, прокуратурада тааныштары бар, Жогорку Кеңеште тааныштары бар, андан кийин мэрде тааныштары бар. Мен поступатель болдум. Түрк инвесторлар келсин Кыргызстанда бизнес кылсын айтасыңыз, бизнес кылатасыз, анан бизи банкрот кылдырасыңыз. Жардам бергиле, пожалуйста. Сураныч да, алдайып салдылар бизи bunlar. Мере барсак, азыр чогула алмайм айтат. Жок дедилер бизе да. Не кылыш керек? Инвесторлары сиз сакламасаңыз, бу мемлекетте инвесторлары колдомасаңыз, кантип буякта элдер келсин, бизнес кылсын? Кантип элдер ишин? Карантина 50 күндүр иштемеген жер собой иштей атат. Собой иштегенде светini өчүрөтүлөр. Жардам бергиле, пожалуйста. Эч кимсе. Сүйлөштүртмөй атат да. Сураныч. Кыргызстаныбыздын, мен ишенем. Кыргызстандын сотуна ишенем. Кыргызстандын судьяларына ишенем мен. Биз Кыргызстанда түрк, кыргыз бир тууган. Только мындай сөздөн эмес, жүрөктөн бир тууган. Азыр мен бул видеомдан кийин көрөм. Бул Эрнест Акматовун мени коркутат. Бана бандит жиберет. Еще айтып калайын. Депутаттары жиберет. Депутат келип коркутат. Пожалуйста, да? Бу жакта инвесторлары колдогула. Жардам бергиле, пожалуйста. Еще айтам. Мен Таксим бир туугандар кафесинин генеральный директору, хозяини, шеф повару Али Ифлозоğlu. Ben Кыргызстанга келгенде 202 миң доллар акча менен келдим. Долларын суммасы 32 вактында. Келип, буякта Кыргызстанда ата журдумда бизнеске баштадык. Андан хозяин буяк менин жерим деди. Биз да онун жерине ишенип, онун сөзүнө ишенип, биз де жумушубузду кылдык. 3 жыл мурун биз кафе ремонт кылдык, полностью жасадык. Полный жасагандан кийин 6 айдан кийин мэриядан келип кафени снос кылдылар. Себеби без документ деди. Хозяин бенден акча алды, разрешение акчаларын. Өзү жийип калды да акчайы. Өзү акчайы жегенден кийин сот болгон убактында, азыр сот бар экен, анан сотто анан бана айтат: сен түрксүң, буяк Кыргызстан, сен буякын жердеши эмессиң, мен кыргызым, сен ута алмайсың соту, анан сен эч бир нерсе кыла алмайсың, бире мени коркутат. Сураныч. Кыргызстаныбыздын улуу президенти, улуу премьер министри, пожалуйста, суранатам да. Жардам бергиле. Мен айына 5,5 миң доллар аренда төлөй атам буяка. 750 миң доллар акча салдым буяка. Менден айына 5,5 миң аренда алып атат. Үчтү мени коркутат, үчү мени жеримден атып салатат да. Пожалуйста, жардам бергиле.